Экинчи суроону биздин команда тандап алган, бул Иса Сапашевдин ушул жакында эле менчиктештирилип мамлекеттин эсебине алынган объектилер жөнүндө. Ооба, мен премьер-министр болуп турганда 19 объектини мамлекеттин балансына кабыл алганбыз. Булар 91-чи жылы баягы биз өз алдынча мамлекет болгондо ошол Өзбекстан башкарып калып калган объектилер экен. Мыйзам боюнчалар ошол 91-чи жылы биздин баланска өтүш керек болчу мамлекеттин балансына. Бирок бул убагында кылынбай калган экен. Көп убакыттан бери муну Өзбекстан өкмөтү, Өзбекстан мамлекети колдонуп келген. Булардын ичинде мына 4 пансионат Ысык Көлдөгү, түштүктөгү 4 насостук станция, каналдар, газохранилищалар жана Орто Токой суу сактагычы Алабукадагы болгон. Мен өкмөткө келгенде биз бардык объектилерди инвентаризация кылып, бардык документтерди даярдап туруп, мыйзамдын негизинде, ошол убактагы келишимдердин негизинде биз буларды өкмөттүн чечиминин өз балансыбызга алганбыз. Мен ойлойм, бул абдан туура чечим болгон. Тилекке каршы ушул убагында бул болбой калган нерсени биз кийин бүтүрдүк. Көбүнчөсү ошол Иса мырзанын берген суроосу суу сактагыч боюнча болуп атат, эмне үчүн аягына чейин толук өтө элек депчи. Эми мен кол койгондон кийин тийиштүү иш чаралардын баарын план иштеп чыгып, тийиштүү мекемелерге тапшырма бергенбиз. Ошонун негизинде кыска мөөнөттүн ичинде кадам кадам менен барып, буларды толук өзүбүздүн баланска алыш керек болчу. Мүмкүн кээ бир маселелер азыр узарып аткандыр, эми ар түрдүү себептери бар. Бирок эң биринчи кадамды биз жасаганбыз, биз мамлекеттин балансын алганбыз. Калгандары мен ойлойм, мындай өзүнүн жолу менен чечилиш керек. Анткени бул биздин менчик, суу сактагыч биздин жерде турат, Кыргызстандын территориясынын ичинде турат. Сууну түптөгөн биздин тоолордогу суулар, агып чыга турган жери дагы, кеткен каналдар дагы Кыргызстандын территориясынан өтөт. Булар сөзсүз түрдө кыска мөөнөттүн ичинде толук биздин карамабызга өтүшүбүз керек. Ал эми Өзбекстан менен узак мөөнөттүк келишим кылып койсо болот. Анткени ал жердеги аккан суунун кандайдыр бир бөлүгүн Кыргызстан колдонот, калгандары Өзбекстанга кетет. Ал тийиштүү договорлорду ошону кантип кармайбыз, каражатын ким төлөйт, ушулардын баарын камтып койсо болот. Мен ойлойм, бул элибиздин баардыгына тең мындай жага турган нерсе. Ал эми жанагы пансионаттар, насостук станциялар, газохранилищалар, автобазалар, каналдар толук өттү. Ал жака биз толук ээлик кылып калдык. Бир гана ушул суу сактагыч калды.